Барыңыздарга салам, мен Ширин Айтматова жана Үмүт 2020 элдик кыймылы. Жогорку кеңештеги ууру коррупцияга малынган элитага каршыбыз. Бүгүн мен сиздерге депутаттардын элге каршы ишмердүүлүгү жөнүндө айтып берем. Ушул буудайдын баштары кантип саясий партия лидерлерине шайлоого чыгымдалган акчанын ордун жабууга жардам бергенин жана ошону менен бирге алардын кантип 650 миллион сом тапкандарын билгиңер келеби? Анда эмесе мен силерге бүгүн айтып берем. 2015 жылдын 4 октябрында Жогорку кеңештин 6 чакырылышына, башкача айтканда азыркы чакырылышынын парламентине депутаттар шайланган. Ага 6 саясий партия өткөн. Алар КСДП, Республиката журт, Кыргызстан, Өнүгүү прогресс, Бирбол жана Атамекен. Шайлоого мурда болуп көрбөгөндөй чыгымдар сарпталганы жана массалык түрдө элдин добушун да сатып алуу болгондугу көрүнгөн. Партиялар ондогон, керек болсо жүздөгөн миллион сомдорду шайлоо кампаниясына, элдин добушун сатып алууга, үгүт иштерине жумшашат. Анткени депутаттар парламентке келгенден кийин биринчи кезекте өз бизнестеринин кызыкчылыгы үчүн мыйзамдарды кабыл алуу менен сарптаган чыгымдарын 10 эсе кайтарып алышат. Келгиле, аны иш жүзүндө кандай экенин карап көрөлү. 2015 жылдын 14 октябрында парламенттин 6 чакырылышынын депутаттары иштеп баштаганына 10 күн болгондон кийин өкмөттүн токтому менен Жогорку кеңештин кароосуна Кыргызстанга ташылып келген буудай данын кошумча нарк салыгынан бошотуу жөнүндө мыйзам долбоору киргизилген. Кыргызстандын бажысы аркылуу ташылып келген бардык товарларга кошумча нарк салыгы төлөнөт. Бирок 3 парламенттик фракция КСДП, Кыргызстан жана Өнүгүү прогресс буудайды импорттоого төлөнгөн кошумча нарк салыгын жокко чыгаруу керек деп чыгышкан. Сиздер эмне үчүн алар майга же кум шекерге эмес, а буудай жана ун сатууга карата кошумча нарк салыгын төлөөнү жокко чыгарууну колдоп чыгышты деп сурап жатсаңыздар керек. Фракция лидерлеринин бизнестери ташылып келген дан жана андан жасалган унга байланыштуу болуп жатпайбы? Мына ушулар Кыргызстанга буудай данын импорттогон ишканалардын жашыруун кожоюндары болуп саналат. Алардын эмгек жолуна көз чаптырып көрсөк, ошол мезгилде фракция лидери КСДП партиясынын депутат Чыныбай Турсунбеков парламентке келерден мурда 1997 жылдан 2010 жылга чейин АКУН жабык акционердик коому жана Бишкек ун комбинаты ачык акционердик коомунун башкы директору болчу. Кыргызстан фракциясынын жашыруун кожоюну Шаршымбек Абдыкеримов көп профилдүү аю компаниясынын негиздөөчүсү Самрук Казна жарым жартылай казак мамлекеттик компаниясы менен биргеликте Кыргызстанда Алия соода маркасынын ун жана макарон азыктарын чыгарган. Казгрейн жоопкерчилиги чектелген коомунун ээси болуп саналат. Өнүгүү прогресс фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев парламентке келгенге чейин 2000 жылдан 2007 жылга чейин ун чыгаруучу Мариям жоопкерчилиги чектелген коомунун башкы директору болчу. Азыр ага жубайы ээлик кылат. Мыйзам долбоорун кароодо депутаттар андан ары кетишти. Ошол эле импортталган дандан чыгарылган унду сатууда да кошумча нарк салыгынан бошотууну демилгелеп чыгышты. Мындан улам ун бизнесинин башында тургандар салыктан 2 эсе бошотулду. Дандан тартылган унду сатууда кошумча нарк салыгынан бошотууну ошол эле Өнүгүү прогресс фракциясынын депутаты Мирлан Бакиров да сунуштап чыккан. Ал өз кесиптик ишмердигинин көпчүлүк бөлүгүн ээси Бакыт Төрөбаев болуп эсептелген ун чыгаруучу Мариям жоопкерчилиги чектелген коомунда жана Дан Юг жоопкерчилиги чектелген коомунда эмгектенүү менен өткөргөн. Ал эми экинчи демилгечи парламенттин азыркы спикери Дастан Жумабеков Абдыкеримовго таандык болгон Кыргызстан партиясына депутат болуп келген болчу. Ушул депутаттар дагы жогоруда айтылган мыйзамдардан башка эмнеси менен эсте калды? Мирлан Бакиров кийимге болгон жогорку табити менен эсте калды. Сиз жумушка футболкачан барып жүрөсүзбү? Бул свитер футболка менен. Ким дедиңиз, өкүлү туруңузчу. Бул эмне деген аппарат? Бул жер базарбы же? Ал эми Дастан Жумабеков Матраимовдун тоюна барат, ошо элге кызмат кылган үй бүлөнү сыйлап ошо тойдон жакшы сөздөрүн айтты. Чимкирик депутаттар бөжөңдөп төрага жүрөт дейт. Эки депутат тең Матраимовдордун үй бүлөсүн туу тутуп келишет. Парламент фракцияларынын лидерлерине жана кожоюндарына таандык болгон 3 компаниянын баары ун жана ун азыктарын чыгарган рыноктун негизги бөлүгүн ээлеп келишет. Мына ушул кожоюндар мыйзам күчүнө кирген күндөн тартып мамлекетке 650 миллион сом өлчөмүндө чыгым алып келишти.
Келгиле 3 партиянын шайлоого сарптаган чыгымдарын жана мамлекеттин бюджетине түшпөстөн тигилердин чөнтөгүнө калган акчаны салыштырып көрөлү. БШКнын расмий маалыматтарына ылайык КСДП чыгымы 103,2 миллион сом, Кыргызстан партиясыныкы 79,1 миллион сом, Өнүгүү Прогресс партиясыныкы 119,1 миллион сомду түзгөн. 3 партия биригип 301,4 миллион сом короткон. Ал эми алар сунуштаган мыйзамдан ишканалардын кирешеси катары бир жылда 650 миллион сом алып, мамлекет бюджетке бир жылда салыктык чегерүүлөрдөн 650 миллион сомду жоготуп алды. Башкача айтканда, алар шайлоого кеткен бардык расмий чыгымдарын актап алды. Андан тышкары бир эле мыйзам менен бир жылда 350 миллион сом таап алышты. Салыктан бошотуу мыйзамы 2 жылда иштеди. Демек алар мындан да көп акча табышты. Импорттук данды кошумча нарк салыгынан бошотууда ун чыгаргандар эле эмес, башкалары да пайда көрүп калды. Алкоголь ичимдиктерин чыгарган заводдор жыл сайын спирт жасоо үчүн жүздөгөн тонна дан алышат эмеспи? Ал эми биздеги эң ири алкомагнат ким? Эми мыйзамдын ун алган жөнөкөй сатып алуучулар силерге жана бизге кандай кедергисин тийгизди, ошону карап көрөлү. Депутаттар мыйзам чыгарып жатып, өз чөнтөгүн эмес, а элде арзан ун болсун деп ойлогондорун айтышат. Чын эле ушундайбы? Келгиле карап көрөлү. Импортталган дан кошумча нарк салыгынан бошотулгандан кийин ун баасы чын эле төмөндөдүбү? 2016 жылга карата унга болгон баа мурдагы жылдарга карата Кыргызстанда төмөндөдү. Бирок баа Кыргызстанда эле эмес, дан ташылып келген Казакстанда да түшүп кеткен. Бирок баа буудайды ташып келүү жана ун сатууну кошумча нарк салыгынан бошотууда түшкөн жок. Баа теңгенин долларга карата курсу кескин девальвация болгондон жана Кыргызстандын ЕЭП уюмуна кошулгандыгына байланыштуу төмөндөгөн. Бул жалгыз гана себеп болуп эсептелет. 2017 жылы өкмөт бир жыл бою Дүйнөлүк валюта фондусунан бюджетти колдоо үчүн 1 миллиард 800 миллион сом өлчөмүндө грант ала албай убара болгон. Дүйнөлүк валюта фондусу бюджетке жыйынтыгында 650 миллион сом түшпөгөндүгү депутаттардын өз кызыкчылыгында мыйзам кабыл ала бергендигин токтотпосо, Кыргызстандын бюджетине жардам бере албай тургандыгын айткан. 2017 жылдын аягында Дүйнөлүк валюта фондусунун кысымы менен данды импорттоого жана ун сатууга кошумча нарк салыгын төлөө кайтарылып берилген. Бирок унга болгон баа 2017 жылы да, 2018 жылы да өзгөргөн эмес. Ун баасы кошумча нарк салыгынан бошотуу же аны кайтып алып келүүгө байланыштуу болгон эмес. Бул депутаттардын карандай калпы. Ошол убактагы биринчи вице-премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев ошол эле 2016 жылы бюджетке депутаттардын ушул сыяктуу мыйзамдарынын кесепетинен башка тармактардан да 6 миллиард сом түшпөй калганын билдирген эле. Мына, алар ушинтип шайлоого сарптаган чыгымдарынын ордун бат эле толтуруп алат. Саткан добушуңуздар үчүн ушундай жаза аласыздар. 6 миллиард сомго төмөнкү иштерди жасасак болмок. 60 мектеп курулмак. Демек, Кыргызстандагы эң суук өрөөн болгон Нарында балдар темир контейнерлерде билим алмак эмес болчу. Эки 104 бала бакча курулмак. Демек, бала бакчадагы ар бир группада 50 бала болмок эмес болчу. 24 линиялык тездетүүчү. 6 миллиард сом саламаттык сактоо тармагына карата бюджетке салынган каражаттан 2 миллиард сомго көбүрөөк болмок. 6 миллиард сом 461.538 мугалимдин орточо айлык акысы. 6 миллиард сом 1.176.470 орточо пенсия. Бул партиялар жана депутаттар жогорку кеңештин кийинки 2020 жылдагы чакырылышына келебиз деп аракет кылат. Силер бул депутаттардын парламентке келүүсүн каалайсыңарбы? Силер партиялардын тизмесинде ушул депутаттардын болушун каалайсыңарбы? Силер ушул партияларга өз добушуңарды сатып, ал эми алар силерди мындан ары да уурдап тоношун каалайсыңарбы? Дагы да ушундай жакшы мыйзамдарды кабыл алып беребиз. Дагы да ушундай кызмат кылабыз.